Аида Садбековна, сизге сөз. Рахмат, Венера Калыбековна. Азыр Элмурза Ракиевичтин ой жүгүртмөсү, ушул жакта кандай сөздөр айтылса, мен толук кандуу ошого кошулам. Доктор Гүл Шаршеевна, мен ойлойм, мынакей сиз жана суроого жооп берип атканыңызда ошо өзүңүздү как компетенттүү киши катары, ошо министрлик жетекчиси катары, ошо министрликте кандай кем каршы болсо, ошонун баарын билип, байкап, анан поэтапно киргизелик деген оюңузду айттыңыз. Бирок мындай жүрөктү түшүрүп, коркунучтуусу мындай болуп атат да, жүрөгүңүз түшүп кетип, кайрадан айтып атасыз: сиз майдан баштап милдеттүү түрдө баштайбыз, тест, кыргыз тилинин тестин бербей калса, ОРТнун жыйынтыгын айтпайбыз деп атасыздар да. Бул чындап эле ошондой пландарыңыз барбы же кандай десем, баягы Надира Азимовнанын эмесинен эметип, ушундай жооп бергенге бардыңызбы? Ошону бир тактап кетсеңиз деген сураныч сизден. Чоң рахмат, абдан өзөктүү суроо. Буга чейин биз ар бир окуучу менен түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Бул тесттин жыйынтыгында эч кандай роль ойнобойт. Биз алардын ошо деңгээлин аныктап, ошого караша Билим берүү министрлиги ишмердүүлүгүн өзгөртүш керек. Кыргызстанда 600гө жакын аралаш мектеп бар, 400дөн ашык орус тил мектеп бар. Анан бир моментте аларды мындай шоковый абалга алып келбейли деп, биз жумшак өтүү принцибин бердик. Бул жерде тест өткөндөн кийин, тесттер толугу менен психологиялык деңгээлдерин аныктаган тестологдор бар. Майда бүт баардыгы жалпы республикалык тестилөөдөн өтөт, бирок жогорку окуу жайга тапшырганда бул ноль результаты. Доктор Гүл, мен да ойлойм да, баягы албетте мыйзам долбоорун колдойбуз, ишке ашыш керек. Ар бир жаран ушул Кыргызстандын жараны болгондон кийин кыргызча сүйлөш керек, милдеттүү деп атасыз да. Бирок биз бул мыйзамды кабыл алганыбызга мына жарым жылдан ашкан эле убакыт болуп атат, өтө аз убакыт болуп атат да. Илгертеден баштасак, анан бүгүнкү күнү ушундай талаптарды коюп милдеттендирсек, туура болот эле да. Анан мен эл өкүлү катары айткым келет да, баягы эл өкүлү, менин атам да үйдө отуруп алып урушат да: «Ай, кызым, — депчи, — силер деген эл өкүлүсүңөр да, — деп, — эл өкүлү болгондон кийин силер элге жеңилдик алып келишиңер керек. Ошол Кабминден келген салыктарды көбөйтүп аткан болсо, кандайдыр бир принудительный нерселер болсо, ошону силер, наоборот, эл тарапта болуп, ошолорду жеңилдеткенге, ошолорду жойгонго аракет кылышыңар керек», — деп. А биз азыр мындай болуп, а биздики кайрадан тескерисинче болуп калып атат да. Жеке ишкерликте иштеп аткандардын баарын тең салык менен баса калып, эми мектепте окуп аткан, вузга тапшырып аткандарыбыздын баарын кыргызча сүйлөгүлө, кыргызча тест бергиле деп милдеттендирип атабыз да. Бирок ошентип милдеттендирсек, биз деген өзүбүз башынан баштап, мындай орусча айтканда, комплексный подход менен барышыбыз керек да. Мынакей, мен өзүмдүн баламан айтайын. Менин балам, эки балам бар, биринчи класс анан төртүнчү класстын окуучулары. Кыргызча сүйлөй албайт. Эмнеге дегенде, мектепте бир жумада 2 эле саат кыргыз тили бар, а англис тили болсо жумада ар бир 5 саат да, ар бир күндө бирден саат. Бул жеке менчик мектепте го? Жеке менчик мектепте. А биз деген бөлүнбөшүбүз керек да, жеке менчик мектеп болобу же мамлекеттик менчик болобу деп. Мыйзам болгондо мыйзам баарына иштейт да. Же эмне, биз жеке менчик менен мамлекеттикти деп бөлүп салабызбы? Жооп берейинби? Негизинен жеке менчик мектептери бизнес объекти катары биз тарабынан текшерүү чектелген экенин билесиздер, алардын өнүгүү мүмкүнчүлүгүн. Бирок базистик окуу планы, билим берүү стандарттары бирдей аткарылыш керек. Биз ошол боюнча тапшырма бердик. Азыр баардыгын мындай толугу менен санариптик мониторингке киргизебиз. Чындыгында сиз туура айттыңыз, орус тили, ой, англис тили үчүнчү класстан баштап кириш керек. Ал эми мамлекеттик билим берүү стандартында толугу менен башка тилде окуган мектептерде 3 сааттан окуйт. Биз муну эске алганбыз. Анан жана комплекстүү иш чарада ошол мониторинг, мындай текшерүү жазалоо үчүн эмес, мониторинг, анан сунуш берүү иши биздин күн тартибибизде бар. Бүт жеке менчиктин түрүнө карабастан ошол иш жүргүзүлөт. Макул, жеке менчик мектептерде болсун. Доктор Гүлшаршан, айтсаңыз анда, мынакей, мамлекеттик канча садик бизде, канча бала бакча бар кыргыз тили менен? Негизинен баардык 1600гө ашык бала бакчалар бар. Дээрлик көпчүлүгүндө кыргыз тилде жүрөт. Ал эми жеке менчик жана Бишкек шаарында, шаар жеринде жайгашкан бала бакчаларда эки тилде, көпчүлүгү орус тилде талаптары жүрүп атат. Доктор. Бирок ошол эле жерде Бишкек шаарында эгерде алсак, мен айтып атпаймынбы, менин балам биринчи класска быйыл эле барды да, ага чейин биз бала бакчага барчу элек да. Анан менин жолдошум да ошо тил менен кыйналгандыктан, мен деле өзүм деле кыйналгандыктан байланыштуу ошо балдарыбызды бала бакчадан баштайлыкчы, балким ошол айлана чөйрөдөгү социумда кыргызча сүйлөп, кыргызча укса, балким ал балага да жеңил болобу деген ой менен ошо биз кыргызча бала бакча издесек, тилекке каршы, ошондо бала бакчалар жок. Эми жокту жок деп эле айтыш керек, доктор Гүлшаршеевна. Биз Бул жерде, доктор Гүлшаршеевна, мен сизди тилдеген жерим жок же сиздерге бир кандайдыр эме айткан жерим жок. Болгону мен да айтып атам да, кыргыз тилин биз ошо милдеттүү түрүндө киргизип атсак, соответственно, биз деген комплексный подход кылышыбыз керек деген. Анан мен дагы айтат элем, мен сизди колдойм, поэтапно киргизүү деген туура эле. Балким, биз мыйзамды кабыл алып атканда жакшыраак, тереңирээк ойлонуп, анан кабыл алганга барышыбыз керек эле. Бирок мынакей бүгүнкү күнү уже мыйзам кабыл алынгандан кийин биз унутпайлык да, биздин өлкөбүздө мынакей бүгүнкү күндө Кыргызстанда 100дөн ашык түрлүү башка улуттар дагы бар, 100дөн ашык. Анан азыр бул жакта дагы, Каныбек Осмоналиевич, сиз Балбазарлык эстеп кеттиңиз. Эми ал киши менин партиялашым болгондон кийин, фракциялашым болгондон кийин мен айтып кетет элем, ал кишинин талабы деле туура деп ойлойм да. Эгерде өмүр бою орус тилинде окуп, өмүр бою орус мектепте окуса, анан аларга бир жеңилдетик берсек болот да, эмнеге болбойт? Сиз айтып атасыз да, ал киши туура эмес айтып атат, анан сөзүнөн жаңылып алды деп. Мен жооп берейин. Мен антип айткан жокмун, сөзүнөн жаңылып алды деп. Эмени, буйруктун мыйзамга шайкеш келбегенинин натыйжасында ошондой суроолор болуп атат деп. Айланайындар, депутаттар, мен деле депутат болгом убагында. Мындай да, мыйзам же аткарылыш керек, же аткарылбаш керек. Каныбек Осмоналиевич, туптуура айтып атасыз, аткарылыш керек же аткарылбаш керек деп. Бирок эмнеге анда деген ошол эле жөлөк пулду биз беришибиз керек деген, ошол жакта келген талап кылганда, ал кандайдыр бир жеңилдиктер менен, анан мынакей поэтапно баратабыз деп каралат дагы, анан мен сөзүмү бул жака келгенде сиз азыр мени тилдеп атасыз. Суранам, регламентиңерде деле. Анда сиз тилдебей, мындай мага дагы сый урматыңыз менен мамиле. Мен деле адаммын да, туурабы? Мындай да, ошол эле орус класс, ошол эле өзбек класс, ошол эле тажик класс кыргыз тилин стандарт боюнча окушат биринчи класстан баштап. Каныбек Осмоналиевич, өзүңүз айтып кеттиңиз, ошол эле кыргыз класс, ошол эле өзбек класс деп. Мынакей Араванды алалычы. Мен дагы аягына чыкпай калдым. Араванда жок, мен ошо сиздин сөзүңүзгө улантып сөз, суроо берип атам. Мен аягына чыгайынбы? Мага сөз берилген. Оюмдун аягына чыгайынбы? Азыр эсимен чыгып калат азыр. Айтыңыз. Мындай да, бизди да кичине сыйлап коюңуздар эми, чакырып атасыздар. Мен дагы бир чоң тармакка Сыйлаган, Каныбек Осмоналиевич, сөз берип атабыз. Мен сиздин атаңыз менен теңмин. Мындай да, урматтуу депутаттар, мына өзүңүздөр билиңиздер, себеби чечим кабыл алуу силердин колуңарда турат. Бул чечим кабыл алуу мамлекеттик тилге абдан чоң таасирин тийгизет. Оң тийгизеби, терс тийгизеби, аны тарых көрсөтөт. Мен бир гана нерсени айтып атам, уулдарым, кыздарым, бир гана нерсени айттым. Мынабул 17-берене 1989-жылы кабыл алынган. 2004-жылы мынабул бүгүнкүдөй редакциясы менен бекитилген. 2015-жылы бекен, 16-жылы бекен, аны доктор Гүлшаршеевна текшерсе болот. Бир министр өзүнүн приказы менен токтотуп койгон мыйзамды. Эми ошонун эле бир варианты болуп атат. Мен ушуну айтайын дедим, рахмат. Анан кечиресиздер, мына А1, А2 жумшак рейтингди кылса болот. Эгерде эме болсо, бир мүнөт Батма Болоталиевич, сөз берип койсоңуздар, жакшы болот эле. Анткени мыйзамдын 33-, 37-беренесине ылайык мамлекеттик мекеме катары Кыргыз ТЭЦ жооп берет мунун баарына, мына жаңы мыйзам боюнча. Рахмат. Уруксат болсо, бир мүнөт. Урматтуу эл өкүлдөрү, урматтуу Доктор Шаршеевна, биз каалайбызбы, каалабайбызбы, мына бул буйрук соц тармакка чыгып кетти. Негизги ушундай көйгөй катары бүгүн абдан катуу талкуу жүрүп атат. Эми ушул ойдон эле калтырбай, баары бир тыянак иштешибиз керек да, издешибиз керек да. Дал ушул жерде отургандай бир тыянакты таппайбызбы? Менимче, эгерде баары тең мажбурланып, жанагы ЖРТнын жыйынтыгын алыш үчүн сөзсүз тестке бара турган болсо, анда ошондон да бир жакшы нерсе, артыкчылыктуу нерсени тапсак болот да. Мисалы үчүн, мен сиздерге толук кошулам, сиздердин кооптонууңуздарды да түшүнөм. Ушунча жылдан бери, ооба, орус бар, башка эме бар, анан ушунча жылдан бери алгылыктуу иштер жүрбөсө, бүгүнкү жыйынтык кайдан чыгат, асмандан түшөбү? Түшпөйт да, туура. Сизди дагы, Элмырза Ракиевич да, бүтүн баарын түшүнүп атам, Азимовна, сизди да. Бирок карасаңыздар, 11 жыл окуган бала чын элемде жок дегенде А1 деңгээлинде билбейби кыргыз тилди? Бул уят да. Эми жок дегенде А1 деңгээлинде тастыктап чыксын да. Макул, жумшак рейтинг деп атабыз. Эми жанакы буйрукту биз алып туруп эле ыргытып жибербейбиз да, ой, эчтеке деген эмеспиз, бул калп болчу, анан тамаша дебейбиз да. Бирок ошол балдар эгерде жок дегенде А1, жок дегенде А2 деңгээлин, бул эң эле жөнөкөй деңгээлдер, 11 жыл окуган бала А1ди билбесе, бул эмне деген шумдук? Кыргызстанда жашап, өзүнүн өлкөсүндө жашап, чөйрөдө. Ошон үчүн жок дегенде А1 болсо, анан андагы а жакшы экен, эми быйылча А1, А2ни ушундай ушундай экен деп, ошону кабыл алып турсак, бул баарына эле бирдей болот да. Ошол эле учурда кыргыз тилдүү мектептерден Б1 деңгээлинде да болот. Бирок сиздер кооптонуп аткан Б1, Б2 дегенди аны айтпай эле коелук. Буга чейин 14-20 деген окуу программасында анда мектеп бүтүрүүчүсү Б1 деп көрсөтүлгөн. Бирок Б1ге жетиш үчүн дагы толтура иштешибиз керек, толтура китепти түзүшүбүз керек, аракеттенишибиз керек. Бүгүн ага жете элекпиз, тилекке каршы. Бирок А1, А2ни Туура айтасыз, Батма Болоталиевна, сиз айткан сөзүңүз туура эле. Бирок тилекке каршы деп атпайсызбы. Ошо тилекке каршы, бизде ошо мектептерде ошо сааты аз болгондуктан, биздин мугалимдер жетишпестен ошол болуп атпайбы. Ошондуктан биз азыр ушул маселени, биз айткандай, ошол доктор Шаршеевнаны мен деле колдойт элем, ошо поэтапно киргизип. Бирок биз аракет кылып, баарыбыз жапатырмак иштерибизди кылалы, аракеттерди кылалы. Биз ошо менен токтоп калбайбыз, мына поэтапно деп эле, мына бир этап менен аз. Өзүңүз түшүндүңүз, Аида Исатбековна. Жыйынтыктаган. Жанакы этап этап менен деп атпайсыздарбы? Батма Болоталиевна, биз азыр саатты узартышыбыз керек регламент боюнча, урматтуу депутаттар. Венера Калыбековна. Өчүрүп турсаңыз микрофонуңузду. Саатты узартып алалы, саатты узартып алалы, урматтуу депутаттар. Добушка коем, ким макул? Урматтуу депутаттар, бүткө чейин, ооба, баары макул, рахмат. Айта бериңиз, Аида Исатбековна. Өзү негизи мен айткан сөздөрүм кимдир бирөөгө катуу тийсе, кечирим сурайм. Албетте, баарыңыздарды тең мен урматтайм, сыйлайм. Силердин басып өткөн тажрыйбаңыздар өтө чоң. Өзүңөр айткандай, менин ата энем менен тең кишисиңер. Бирок эми жумуш да, жумуштун талабы ошол экен да. Ар ким эми депутат болуп аткандан кийин, элдин артынан сүйлөп аткандан кийин, эл талап кылып аткан нерсени мен айтып коюш бул милдетим да. Ошондон улам туура түшүнүүңүздөр менен кабыл алыңыздарды мен сиздерди чакырат элем. Туура айтып атасыздар сиздер деген эле, 11 жылда окусак дагы, ошонун натыйжасын көрсөтүш керек деп. Буну менен мен эмнени айткым келет? Мынакей, мыйзам долбоору иштеш керек деп атабыз да. Ал кантип иштейт, эгерде мынакей мамлекеттик тил комиссиясы менен билим берүү министрлигинин ой пикирлери келишпей атса болгону? Ушул жерде биз мынакей мыйзам чыгаруу тармак болгондон кийин, ошо биз алып чыккан мыйзам ишке кирсе экен, ошо ишке ашса экен, ошол мыйзамыбыз кандай иш алып барып, ошонун жыйынтыгы болсо экен деген жакшы ой менен бул суроолорду көтөрүп атабыз да. Анан алып келип алып эле все с плеча рубить: «Давайте, мы приняли закон, анан с завтрашнего дня вы сдаете нам кыргызский, если вы не сдали, мы вам не даем результаты ОРТ, и если вы не, как его, не сдали кыргызский тест, то мы вас не допускаем в вуз» деген, бул дагы туура эмес деген ойдомун да. Мен эми буну өзүмдүн оюм катары, элдин өкүлү катары айтып атам. Мени тилдебеңиздер, мен муну айтканга укугум бар. Анткени деген, дагы бир жолу кайталап кетейин, бул өлкөдө бизден башка, кыргыз улутунан башка дагы 100дөн ашык башка улуттар жашайт экен. Мага жооп бериштин кереги да жок, чоң рахмат. Рахмат, Аида Исатбековна.